Достор, Баткендебиз. Элдин аманатын элге жеткирүү менен алектенип атабыз. Бул жерде Кара Буура жаштар биримдиги, жалпы Кара Буура районунун тургундарынан чогулган азык түлүк, акчалай жардамдардын баарын буюрса азыртан таратып атабыз. Алла ыраазы болсун жардам берген элден. Негизи, албетте, баардык нерсе мактаныч эмес, бирок ошондо дагы аманатты жеткизип атканыбыз боюнча видео отчет, фото отчет кылып тартып коюп атабыз. Бирок эң негизги нерсе бүгүн мынакей Ак Сайга, Көк Таш, Самаркандек, Баскарык деген айылдарга бардык. Айтор, баардык айылдар жеринен таанышып, андан тышкары военный частьтарга да бардык. Бүгүн кечке чейин ушул менен алек болуп буюрса. Анан негизги нерсе бул жерде балдарга телефондорун заряддаганга power bank, анан буттарында, мисалы, Ак Сай айылына бардык, ал жерде бир солдат баланы көрдүк, ал болсо өзүнүн кроссовкасы менен жүргөнүн көрдүк да, берцы керек экен. Мындан тышкары дрон керек экен, анан бронежилеттер керек экен. Айтор, өзүбүздү коргонгонго ушундай нерселер керек болуп атат дейт. Андан тышкары элдик кошуун бар экен, достор, элдик кошуун дагы өздөрүн коргош үчүн ошол нерселер керек экен. Аларга дагы колдон келишинче жардамдарын бердик, акчалай болобу, аларда мүмкүнчүлүктөр бар экен сатып алуу. Ош шаарынан, Бишкек шаарынан алдырабыз деп атат. Айтор, ушундай, достор, Кара Буура элинин аманатын жеткирүү менен алек болуп жүрөбүз. Алла ыраазы болсун, ынтымагыбыз арта берсин. Ушундай учурларда кол сунган баардык адамдардан Алла ыраазы болсун. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек дейт. Ошол, достор.